Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мусулман бир туугандар, альхамдулилля, Аллахтын каалоосу менен Рамазан айдын босогосунда турабыз. Ушул айга жеткизген Аллахка көп көп шүгүрлөрдү айталы. Анткени бул ай берекенин айы. Бул ай мээримдүүлүктүн, ырайымдуулуктун айы. Бул ай кечиримдүүлүктүн айы. Бул ай тынчтыктын айы. Бул ай такыбалыктын айы. Бул айда тозоктун эшиктери жабылып, бейиштин эшиктери ачыла турган ай. Бул айда сооптор 10 эседен 700 эсеге чейин көбөйө турган ай. Бул ай Курандын айы. Ошондуктан, мусулман бир туугандар, ушул айга кирээрдин алдын белди бекем бууп, жакшы ниеттер менен кирели. Күнөөлөрдүн баардыгын таштайлы, жаман адаттардын баардыгын таштайлы. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Амалдар ниетке жараша болот», — дейт. Ошондуктан ушул берекелүү айда Аллах Таала баардыгыбызга өзүнө такыбачылык менен ибадат кылганга күч кубат берсин. Аллах Таала баардыгыңыздарга берекесин берсин.